Урусиядагы саясатчы Садыр Жапаровдун иши кайра каралат. Бул тууралуу Маралга Жапаровдун жактоочусу Шарабидин Токтосунов билдирди. Анын айтымында Жапаровдун ишин Бишкек шаардык прокуратурасы жаңы жагдайларга байланыштуу 1-май райондук прокуратурасына тапшырды. Жогорку соттун токтому чыккандан кийин биз аны карап көрүп, жаңы жагдайлар боюнча башкы прокуратурага кайрылганбыз. Ал жаңы жагдайлар катары 4 күнүн көрсөтмөсүн берип жатканын айтты. Алар Кенжебек Жумабаев, Наристе Калчаева, Жолдошбек Кожубергенов, Кайрат Качыганов кысым менен сотто жалган көрсөтмө бергенин моюнга алышкан. Алар Садыр Жапаровдун эч кандай күнөөсү жок экенин айтып жатышат. Бизди ошол учурда коркутуп, өмүрүбүзгө коркунуч келтирүү жолдору менен ушундай көрсөтмө алышканын айтууда. Бирок ошондо дагы Жапаровдун бул ишке тийиштиги бар деп айткан эмеспиз дешүүдө. Бүгүн болсо алардын төртөө тең Садыр Жапаровдун эч кандай күнөөсү жок деген видео кайрылууларын беришти, дейт жактоочу. Шарабидин Токтосунов Садыр Жапаров 6 декабрда 50 жашка чыгарын, ага чейин анын иши кайра каралып акталарына ишенет. Орусиялык журналист КСДП партиясынын мурунку пиар боюнча адиси Алексей Васильевецкий Сооронбай Жээнбековдун штабында иштеген үчүн 170 000 АКШ доллары алганын ырастады. Ал өзүнүн видео кайрылуусунда өткөн жылы Кыргызстанда өткөн шайлоо кампаниясына катышып-катышпагандыгына кызыгып, буга чейин журналисттер кайрылганын айткан. Анда ал чындыкты айтуудан коркконун да жашырган эмес, анткени Кыргызстандын мыйзам боюнча шайлоо кампаниясына чет элдик жарандар катыша албай тургандыгын билген. Бирок мен эч кандай мыйзам бузбагандыгымды кийин билдим, анткени штабтагы менин жөн гана кеңеш берүү болчу. Мен эч кимди үгүттөгөн эмесмин. Сооронбай Жээнбеков менен өткөн жылдын март айынан бери иштеп баштадым. Муну текшерүү оңой эле. Өкмөт үйүнө атайын уруксат менен киргенимди карашса эле дароо маалым болот, деген Васильевецкий. 27 ноябрда премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев Минск шаарына өтө турган Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынына катышат. Анда Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин кызматташуусун бекемдөө маселелери каралат. Анын ичинде Евробиримдиктин санариптик күн тартибин ишке ашыруу, финансылык рыноктун концепциясын иштеп чыгуу сыяктуу темалар талкууланат. Ошондой эле биримдиктин 2019-жылга бюджети, 2017-18 жылдары ички рынокто тоскоолдуктарды четтетүү боюнча отчету угулат. Кеңеш менен жыйынтыгында бир катар документтерге кол коюлушу күтүлүүдө. Мындан тышкары Абылгазиев Минск шаарындагы Чыңгыз Айтматов атындагы парктын салтанаттуу ачылышына катышат. Ошондой эле өндүрүш менен алектенген бир катар ишканаларга барат. Бүгүн 26 ноябрда таңкы саат 5 чамасында Ош облусунун аймагында күчү 4,5 баллга жеткен жер титирөө катталган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлайт. Жер титирөө Алай районунун Көксүү айылында 4,5 баллга, Эркештам, Нур айылдарында 4 баллга жана Кара Киндик айылында 3 баллга чейин сезилген. Алдын ала маалымат боюнча жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. 2 сутка ичинде республикалык жугуштоорулар клиникасына 676 бейтап кайрылган, анын ичинен 219 ооруканага жаткырылды. Мекеменин башкы дарыгери Гүлжигит Алиев билдиргендей, кайрылгандардын 100гө жакыны дем алуу органдарынын кур чыгармоочу респиратордук түрү менен жабыркаган. Алар көбүнчө жаш балдар. Учурда ооруканада бейтаптардын саны 500дөн ашуун болууда. Эл аралык жаңылыктардан Австралиянын Куинсланд аймагындагы токойдон от алган өрт барган сайын күч алууда. Бул тууралуу штаттын өрт жана өзгөчө кырдаал кызматы билдирет. Кызматтын адистери бул өрттү демейки өрттөрдөн өзгөчө жүдөтүүчү деп баалашты. Алар аймактын бир катар райондорунда эвакуация иштерин жүргүзүшүп, жүздөгөн жарандар үйлөрүн таштап кетишкен. Учурда жылдын кургак мезгилин өткөрүп жаткан материкте жүргөн катуу шамал өрттү ар кайсы тарапка үйлөп, 50дөй бөлүккө чачыратып салган. Өрттүн эң ири каптаган жери Deep Water улуттук паркында 50 чакырымга созулуп, 11 000 гектарды камтып, бир нече турак жайды жарактан чыгарды. Өрттүн дал ушул бөлүгүн токтотуу оорлоп, алдыдагы бир нече күнгө созулуусу күтүлүүдө. Буга байланыштуу аталган аймактагы жарандарды коопсуз жерге көчүрүү иштери жүрүп жатат. Нефт өндүрүүчү италиялык Eni жана англо-германиялык Shell компаниялары Нигериядагы ишмердүүлүгүндө чоң коррупциялык схеманы билип туруп жашырышкан. Бул тууралуу маалыматты Global Witness аудиттик компаниясы ачыкка чыгарды. Милан сотуна берилген текшерүүнүн жыйынтыгында FBA Нигериянын мурунку президентине жана мунай өндүрүүчү компанияларынын мурунку жана учурдагы жетекчилерине кылмыш ишин козгоду. Алардын 2011 жылдан берки Нигериядагы мунай өндүрүшүндөгү коррупциялык иштери Нигерия өлкөсүнүн бюджетине дээрлик 6 миллиард долларлык зыян алып келген. Компаниялар келишим боюнча өздөрү төлөп жаткан акчанын жарымы пара катары жеке тараптардын чөнтөгүнө түшүп, мамлекеттик бюджетке жетпей жатканын билишкен жана аны жашырып коюшкан. Бул сумма Нигериянын билим берүү жана саламаттыкты сактоо тармагына бөлүнүүчү жылдык бюджеттен 2 эсеге көп экендиги айтылды.